Теңир Синай чөлүндө Мусага мындай деди: «Леби уулдарын уруусу, үй бүлөсү боюнча санап чык. 1 айлык жана андан жогорку жаштагы эркектердин баарын санап чык». Теңир кандай буйруса, Муса ошондой кылып санап чыкты. Леби уулдарынын аттары мындай: Гейршон, Каат жана Мерари. Гейршондун уулдарынан тараган уруулардын аттары: Либни жана Шимей. Кааттын уулдарынан тараган уруулардын аттары: Амрам жана Ицар, Хеброн жана Узиел. Мераринин уулдарынан тараган уруулардын аттары: Махли жана Муши. Булар Леби тукумунан тараган уруулар. Гейршондон Либни жана Шимей уруулары тараган. Булар гейршон уруулары. Гейршон урууларындагы 1 айлык жана андан жогорку жаштагы эркектердин саны 7500 болду. Гейршон урууларынын станы жыйын чатырынын артына, батыш тарабына жайгашсын. Гейршон урууларынын башчысы Лаэлдин уулу Элиясап. Гейршон уулдарына жыйын чатырын, анын жабууларын, анын кире беришиндеги көшөгөсүн, короонун жабууларын, жыйын чатырын жана курмандык чалынуучу жайдын тегерегиндеги короонун кире беришиндеги көшөгөнү, анын жиптерин, аларга тиешелүү баардык нерселерди сактоо тапшырылсын. Кааттан Амрам, Ицар, Хеброн, Узиел уруулары тараган. Булар Каат уруулары. 1 айлык жана андан жогорку жаштагы жыйын чатырын кайтарган Каат урууларындагы баардык эркектердин саны 8600. Каат уулдарынын саны жыйын чатырынын түштүк тарабына жайгашсын. Каат урууларынын башчысы Узиэлдин уулу Элсапан. Алар келишим сандыгын, үстөлдү, чырактанды, курмандык чалынуучу жайларды, кызматка колдонула турган ыйык идиштерди, ыйык жайдын жабуусун жана ага тиешелүү баардык нерселерди сакташсын. Лебилердин башчыларынын башчысы ыйык кызмат кылуучу Арундун уулу Элазар. Ал ыйык жайды кайтаргандарды көзөмөлдөсүн. Мерари уруусунан Махли жана Муши уруулары тараган. Булар Мерари уруулары. Мерари урууларындагы 1 айлык жана андан жогорку жаштагы эркектердин саны 6200. Мерари урууларынын башчысы Абыкайылдын уулу Суриэл. Алардын станы жыйын чатырынын түндүк тарабына жайгашсын. Мерари уулдарына жыйын чатырынын устундарын, шыргыйларын, мамыларын, таканычтарын, аларга тиешелүү нерселерди, короонун баардык тарабындагы мамыларын, таканычтарын, казыктарын, аркандарын сактоо тапшырылсын. Муса, Арун жана анын уулдарынын станы жыйын чатырынын чыгыш тарабына, жыйын чатырынын алдына жайгашсын. Ысрайыл уулдарын сактоо үчүн аларга ыйык жайды кайтаруу тапшырылсын. Эгерде ыйык жайга алардан бөлөк бирөө жакындаса, ал өлүм жазасына тартылсын. Муса менен Арун Теңирдин буйругу боюнча санап чыккан Леби урууларынын 1 айлык жана андан жогорку жаштагы эркектердин саны 22 000.